Муну 2 уй 125 000 болуп атат. Могул жерде соода болуп атат. Сооданын кызыган жерине тартып көрсөтөм. Мен мына даңгелин айттым. 30 болсо алган. Менен бир сурайын, берсеңиз бериң, бербесеңиз бербейм. Ушу экөөнүчү 4000 сом өтүп бересизби? Бар десеңиз табам калган. 126 миңгеби? Мен бирөөнүн немесин карабайм. Расызбы? Эң жүзүнө. Мына халыс просто, ака. Жок. Ака. Жок. Сатсаңыз муну. Жок. 4000 сом табакка. Сатсаңыз. Менден алгандан кийин нормальный пайда көрөсүң. Акча жок, эркекче. Мен сатпаймын, мен деңгелем. Мындай да, алып энергия сатпайбыз, соёбуз. Сойгондон кийин өзү билесиз. Жана аяк болот, жа бияк болот. Мына сата берсеңиз, сиз мындай десе эле, анан деп, муну деп, ака, ондай эмес. Анан айында жарыл дедиңер, жарылып айтып койдум. Эзгилебедим, бөлөгүнө окшоп сизди келип эзгилеген жерим жок. Тура келип эле мындай эле шыгра сурадым. Бере берсеңиз, Кош, төрт кош. жүз сом өтүп берин ошо. Өтө албайм. Алсаң ошого таң атыргызып урамын. 126га чыкты, э? 130 000 деп атат ээси. Чын деп көз итсечи. Мен о бирөөнү берин анда, муну халыс берин. 70ке алып кете бер дедим бирөөсүн. 70тик болсо, ака, дагы. Онда ке экөөбүз бири бирибизди жапа чеккен жүрөгүбүздү кыйналышпайлык. 4000 өтүп берин мына. Жок. Майли, акча таап. Кыйнашпайлык экөөбүз. Мен башкасыга сата берейин. Сатын ону. Туура келе берсең, кантип сатам силерге? Ака, ону эч ким 65 сурабай атат эле го, мен сурап алсам. Туурабы? Эркекче мындай халыс айтып. Эч ким сурабай атат. А ошон үчүн мен оларга уруштумбу? А эми уруштум, туура. Эми ошону мен 65 тургандан кийин эмне кылып атасыз? Кел, соода кыл, аке. От души, от души. Кызыктыргыла. Сатын. Бар, аке. Өзү 65 000 бер дейишти. Берсем эле. Мен айтканым жок, олар айтты. Укаларым айтты го, укаларым айтты. Берин эми. Муну ол жакта хам соода болуп атат. Бул сооданы дагы тартып көрсөтөйүн. Кайсылар соода болуп атат? Мына ала таргынбы? Жок, болек. Соода боло элекпи? А, эгизи келет экен, а? 2000, 3000 де бергеним жок силерге. Ака, мыналар соода кылатасызбы? Башкабы? Сага деле берет да. Жок, болду, сурайсыз, кошуп кошуп берем. Ону соода кылатасызбы? Жок, о. Үйдө. А, мыналардыбы? Мына уй соода кылатасызбы, аба? Кой. Койбу? Канчадан? 10данбы? Мына койлор. Тегиз 10 000ден болуп атабы? А? Бешабы? Мына беш койду 10 000ден сурап атыптыр. Кандай козу? Козулар экен да, козулар. Эркек көн качуу экен булар. Эркекпи? Бир адыш соода кылбайсызбы? Тартайын, эке. Мында эл көрсүн, дос болсун. 10дан бердиңби? Жок, кичинеден кошоюн деп атам, 10дон койчу. Айтты болсо, дагы мынанча болсо берем дедим. 12ден бердим. 12ден пилдери турат. Мына мына козуларды 12 000ден бер деп атат. Мына эркек козулар экен, ал могул жерде 10 000ден соода болуп атат. Ондай болгондо берет. Канча бердиңиз, Айша ака, мынагы? Жок, сатылып. Канча? 8. 8 кочкор экен да бул, а? 18? 18 000 деп алыптыр. Канча болду мына уй? 100. Мына уй 100 000 болуптур. 100 болду дейт. Мына уй 100 000 болуптур. Мына бул канча болду? Ака, канча болуптур мына бул? Билбейм, канча болду. Мына уй канча болуптур, ака? Билбедим. Билбейсизби? Кайсынча 70? Токонбу? Я, мына уйлар канчадан болуптур эми мыналар, жигиттер? Билбейм. 100гө ал дедим. Мына уй соода болуп атабызбы могул жерде? Канча экен мына? Жок, болот. 100, 100. Булар 100бү? 95 берет. Муну уйга 85 берип атыптыр. Мынау куначындар канчадан болуп тур? Ээлери жок. Ээлери жок. Сиздики беле мыналар? Канчадан болуп тур өзү? 80 миңден деп атам. 75ке кошкула азмаз. Биттеси керек эле. Болду, ошо кунажынан, сак кунажынан ала бер. Канча аласың? 70 миң. Жок, 70ке болду. 75ке болду. Соода кыла бериң, соода кыла бериң. Силки тасы. Салам деп коюп. Салам, салам. Мына куначин 70 миң сом болуп атат. Могул жерде соода болуп атат. Урматтуу көрүүчүлөр, каналга катталыңыздар. Мындан бияка мал базаларды калтырбай тартып турабыз. Канчадан алып тур мыналарды? 65. Мына букалар 65 миңден болуп тур. Торпоктор канчадан болду? Канчадан болду? Сатылат, сатылат. Сатылат дейт мыналарды. Мунусу 30 миң. Карасычы? Туугандар, мынау торпокту 30, мунусун 45 миң деп атат. Кунажында. Канча? Мунун соода алатасызбы? Канчага? Баласы мененби? Өзүн 55 миң бердим. Мынау 55 миң болуп атты. Мына жерде соода болуп атат. 63 жакшылап тур, э. Жакшылап. Баласы канча экен сизге? Кунажындар, кунажынбы? Баласы 45 миң. Баласы 45 миң, энеси 57 миң. 57 миң болду. Мына туугандар, мынау мынаусы канча деди эле? Билбейм. Эсимен чыгып калды, кысталак сурадым. Эне бала берме дейм. Эне бала алмайсың. Баласы канча? Мынау кунажыдан канчадан болуп атат? 60тан кем. 60тан кеми бар. Сурадыбы? Канчадан? 105ке сурады. Көңүл 105ке сурады дейт. Торпоктор канчадан болуп атат экен мыналар? Булар 50ден болуп атат. Мынау 50. Наркларычы? Нарклар 40тан. Сизде кымбат го. Мен ооба, оригинал да. Мына туугандар, мунуну 40 миңден. Наркы чоңурагын 50 миң дейт. Мына балалык сиздики аба? Канчада атасыз муну? А, соода болуп атабы? Я, муну уй соода болуп атасыңарбы? Канчага? 80 миң. Мына уйду баласы ургач экен, саан уй. 80 миң деп атат, могул жерде соода болуп атат. Баласы жокпу? Ассалому алейкум, ака, канчада атасыз муну саанды? 60 миң деп атам. Баласы барбы? Жок, баласын алып калдык. Баласын алып калдыңызбы? Энесин өзүнүн. Болуш канчага бересиз? 53,5 кылды, берип бердим. 53,5га берип бердиң. Мунун сааны канча болуп атыптыр? Мына сааны канча болуп атат, тууганым? Канча болуп атат мына сааны? Баа жок. Баа жок болуп турат. Урматтуу көрүүчүлөр, каналга катталыңыздар. Мындан бияка мал базаларды калтырбай тартып турабыз.